Спасибо. Мира, Мира, турдуңар балам? Балдар турдубу? Умар, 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 тур, кел. Бас. Жүргүлө, чай ичкиле, бас. Мен мурунку аялмын да. Мен өзү бир Россиядан алып келип берди, машинага отура албай койдум. Бирке колдон энди ручной кылсам да болбогон, анан саткызып ийдим. Бир күн машинага отура албайм. Мен окуган эмесмин. Айылда көйнөк, кыздарыма юбка, шым, коло коңшуларга, тааныгандардын баардыгына көйнөк тигет элем. Мугалимдерге, медиктерге айрыкча. Кыздарыма юбканы мен баардыгын өзүм камсыз кылар элем, фартуктан бери тигип. Анан коло коңшуларды дагы ошо. Төртүнчү, бешинчи класстан эле көйнөк тигет элем. Онда айылда шалпайган жакарын кийет элешет эле, жеңелериме тигип берет элем. Анан биз эки эле кыз элек үйдө, акам иштеп окууда. Анан эки көйнөктү ким тикти десе, бул эки кыздын чоңу тикти дейт эле. Апам эки кыздын апасы деп тергешет эле жеңелерим. Азыр ошол жеңелерим азыр 80ге, 80 ашып калышты. Бул жерде дагы көп көйнөк тигип жүрдүм. Бир өзү кошунам ушундай мага бирөөнүн септерин алып келип берет эле, сеп көйнөктөрүн, өзбектердин. Сиз магазиндикинен дагы жакшы тигесиз, келишти деп. Бирөөгө оверлок болбосо дагы тиге бериңиз деп 15тен көйнөк, 10дон халат алып келип тигет элем. Жакшы эме кылат элем. Анан ошонун 2003-жылы баягы примеркага келгенден тажап калдым. Анан сразу өзүм куракты деле мурун билчүмүн, анан курак өтүп кеттим. Анан куракты ошондон бери курак тигем. Тикпей эле кой дейт эми, мен деле жашым бир топко барып калса дагы, бирок бекер отура албайт экенсиң, мынантип отура бергенден тажайм. Мына жерге чыгып алып тигсем, эшиктен киришип кошуналарым күлүп калышат. Ой, дагы эле таштабайсызбы мунуңузду деп. Майли, сизге эрмек да деп ушу отуруп, кызылды көккө кошоюн, муну кошоюн деп мен алаксыйт экеним көрсө. Каны жакшы болсо ар бир жандын, ал адам күндөн күнгө жашарбайбы. Күмүштү күмүш десе жарашпайбы, күмүштөн сөйкө кашык жасашпайбы. Күйөөсү жакшы болсо ошол кыздын, ал кызым күндөн күнгө жашарбайбы. Мына курактарды мен өтө бат жасайм. Биринин артынан бири кетип, ушул мага оңой. Мен оймо курак эле деп коюп атам муну. Мындан жер төшөктү мен өзүм гана туташтырып жасагам. Бул миң түркүндүн ортосундан. Кыжым алып келсе кыжым, кыжым болбосо азыр мына эле 220 сомдон бир кытайдын материалы чыккан, ичириктелүү, ошону колдоном. Турмушка чыкканда кыздарга сандыкка салып берет, ошондойго камдап койгом. Супура да тигесиз, а? Эмне, анан супура мынандай. Мына. Эмне кылып? Ошо супура дагы дешет, супура. Ошо эң кичинек Жалал Абаддагы кызыма, ошолор, ошол кызыма тиктим. Керектүү, керек десе тигип берем. Бул да ошо миң түркүн курактан эле немеси. Бул миң түркүндү мен жанагы базарга барганда калалардан көрдүм дагы. Келип, мен мындай кылсам болгудай, бөлөк цветте кылам, мага кала жакпайт деп туруп, анан келип эле ошону жасадым дагы, тиге алат экенм, тиктим, жөлөң алдын жөлөңгүч тигип койгом. Анан кийин ушуларды тиктим. Анан муну мен мына куракты өзүм мурун эле тигет элем. Значит, муну кошсом болот экен дедим да, мынаны туштук курай баштадым. Ушу туштуктардан мурун заказдарды алып тикчү элем. Көрүп алып келишет элем ушундай. Үйгө тигип койдум. Анан мурун биздин убагыбызда. Сайма болчу, ал жок азыр. Анан ушуну үйгө жасап койдум. Азыр тартып кое бер десе, азыр тартылбайт экен, анан бүктөлүп турат дагы. Мен дагы улгайып кетип атам. Анан апам жасады деп көрүп жүрүшөр. Бул үйгө небере келинмин. Мен бул жака жаңы келин болуп келгенде ушунча буюмдарды көрүп таң калганмын. Чынында мындай буюмдар азыр жок го эсе го, көп көрбөйбүз деле. Ушул жерге келип таң калганмын. Анан келген сайын көрөм, постоянно тайэнебиз тигип отурган болот, тигип отурган болот. Анан зерикпейсизби деп ошентип сураганыбызда, ошо тайэнебиздин башкы максаты, сурап келгенде айтат да: булар ушул муундан муунга өтүш керек, калыш керек, булар жокко эсе болуп кетип атат деп ичи ачышып айтып берет да бизге. Калбай баратат. Кичине болсо дагы өзүмдүн бала чакама, мындай элге болбосо дагы өзүмдүн бала чакама болсо да эстелик болуп калсын, ушул боюнча кичине болсо дагы маалыматы болсун, куракты унуткарып кетишпесин деп неберелерине, биздин үйгө дагы тигип бергендери бар. Азыр үйдө турат, төшөктөрү, мындай жастыктары бар. Ошол тайэнебиз башкы ошо кыялы эле ушу унуткарып кетпесе, курактар муундан муунга өтсө, кыргыздын жанагы эмблемасы катары сакталып калса деген максаты, кыялы бар. Эми булар мен дагы менен эстелик болсун, тайэнем жасап берген экен деп ушу курап койгом. Анан эми үйлөнүшсө, баарына өздөрү ордуна берет, кудайга шүгүр, ушу чоңоюп калышты. Анан мынаны алгын, анан Кулпунай, буну кызыма, кызымдын кызына. Ушу мыналарды мен эми өзүм эле туташтырып эле, муну өзүмдүн немем, производством да, эми өзүмдүн чыгармам болуп калды. Анан ал көпчүлүктөн келген, бирок ону дагы өзүм ошондой кошуп чыккам.